Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар! Кимде ким Ош шаарынан эл аябай нары бери өткөн ходовой жерден биринчи линиядан бизнес помещение издеп жаткан болсо, сиздер издегенди биз таптык жана тарттык. Обзорго көңүл буруңуздар. Учурда биз Ош шаарында, Шейит Төбөдө, тактап айтканда, Курманжан Датка 287 дарегинде, Табака центрдин жанындагы Бизнес хаус курулуш, Бизнес хаус KG курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабатынан ушу жол тарапты караган 53 метр квадраты чапчыган бизнес имарат шашылыш түрдө сатылат. Метр квадраты буюрса 2,5 миң доллардан бир аз кеми болот. Жүрүңүздөр, эми ичкериде маалыматтарды сиздерге берип өтөлү. Ортоңку эшигинен кирип келе бересиздер. Мына, урматтуу достор, киргенде оң тараптагы айланасы айнек терезелер менен камтылган ушул имарат буюрса сиздерге насип кылган болсун. Бул жерде асты болсо детский, жаш балдар ойночу аянтча болот, а бул жактан болсо эскалатор менен жогорку кабатка чыгып кетсеңиздер болот. Бул имаратка кирген ар бир адамдын көзүнө илине турган сонун жайда жайгашкан. Бизнестин түрүн кылсаңыздар болот, офис ачсаңыздар болот, дүкөн ачсаңыздар болот, стоматология, айтор, бүт баардык клиника, сулуулук салону, имаратты эле алып ала турган болсоңуздар, кандай иштете турган болсоңуз, ал эми өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздар, достор. Бирок өтө жакшы жер. Анан соодалашуу болот, варианттары каралат, андыктан жамдаңыздар. 53 метр квадрат экен. Бул жактан болсо чоң коридор кеткен, бул жактан дагы ортолуктан эшик ачылыптыр, эки четинен эшик ачылыптыр. Айтор, өтө сонун жер. Асты стяжкасы болгон, трехфазка кирген. Айтор, ошол келесиз, ремонтту жасап, ишти баштай бересиздер. Узун туурасы кандай болду, сиздерге кадамдап эсептеп берейин: бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз жарым, балким тогуздур. Болжолдуу кадамдап койдук. Эми эмне дейбиз? Ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Документтери так сразу сиздерге өткөрүлүп берилет, достор. Метр квадраты 53 метр квадрат, сатыла турган баасы метр квадратына 2,5 миң доллар. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Бирок келечеги бар жер, өтө сонун жай. Бул Шейит Төбөнү жакшы билесиздер да, курулуш тармагындагы эң жакшы материалдар, көп тармактуу материалдар ушул жерде. Издегениңдин баардыгын ушул жерден табасыздар. Бир аз мындай кафе иштетем дегендер болсо, башка кылам дей тургандар болсо, анда өтө сонун вариант, сиздерге насип кылган болсун. Караңыздарчы, бул көчөлөр дагы оңдолот, түзөлөт, өтө сонун болуп өзгөрүлөт. Шаар өткөн сайын, жыл өткөн сайын, ай өткөн сайын өзгөрүп атат, адам көбөйүп атат, достор. Ишти кылып калыңыздар. Ассалому алейкум. Толук маалымат экран астындагы камтылган номерлерге чалып байланышасыздар. Обзорду колдон келишинче кылып бердик.